Өз алдына өзүнчө жай жүргөнгө дагы бир жер, бир жай керек экен да. Биздин үчүнчү жайыбыз. Ушунча көп сулуулук салондор турат, ушунча көп аптекалар турат. Ушул нерсеге суроо талап жок да. Сен деле тиги бөлмөдө отура бер, мен деле биякта өзүмдүн оокатымды кыла берейин. Анын 12си, 13ү жакшы окуучу да, төрт бешке окуучу. Азыр бир экөө же үчөө эле жакшы окуйт экен. Анан үйдүн абырасы аябай маанилүү. Уктагандан дагы уяла турган болуп калган. Юристтер популярдуу же болбосо булар акчаны көп табат деп, ошого тапшырттыра берчи да. Билим ошондой арзанга түшүп калганбы? Биякта бизнесменмин деп жүргөндөр көп, бирок алар чындыгы бизнесмен эмес. Арбаңыздар, ардактуу Субалиева ТВ каналын көрүп жаткан сүйүктүү мекендештер! Биз адаттагыдай эле сиздер үчүн «Асман» подкасттын кийинки чыгарылышын баштап калган учурубуз. Кызматта Жанна Субалиева. Ал эми бүгүн бизде конокто баардыгыбызга бир жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүп, өзүнүн кеңештери менен баягы баардыгыбыздын жашообузду оңдогонго бир түрткү болуп жаткан кытайлык кыргыз Айбулак Жумак. Кайрадан эле көрүшүп жатканыбызга кубанычтабыз. Саламатсызбы? Абдан кубанычтамын. Кош келипсиз. Бүгүнкү темабыз, Айбулак эже, өткөндө айткандай, биздин замандаштарыбыз күтүп калды болуш керек. Азыр 11-классты бүтүп, деги эле билим алуу, кесип тандоо тармагына көңүл бөлөлү, анткени учурда баягы кесип тандоо учуру дегендей. Андыктан келиңиз, билимден баштайлы. Билим алуу баягы ийне менен кудук казгандай деген сөз бар эмеспи. Деги эле илимге, билимге кызыгыш үчүн биз эмнеден башташ керек? Баягы фундамент болуш керек, албетте, бирок ошол фундамент жакшы куюлуш үчүн, билимге, илимге биз балдарыбызды мына ушундай тартыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Анткени бүгүнкү күндө баягы менимче көбүнчө телефонго азгырылып кеткендер көп, баягы билимге басым жасабай эле. Туура, ошол коркунучтуу болуп атат да бир аз. Жаштар деле, балдар деле, ата энелер деле. Чоң апа, чоң аталар деле ошентип. Баягы унутуп калдык китепти деле, ар жак бери жакты деле, бүт эле баарын баягы телефондон издеп калдык да. Мындан мен кечээ күнү таксиге отуруп бир жерге бараткан учурда аябай ойлоп кеттим да, мээме ушул ойлор келип кетти да. Кайсыл ойлор? Көчөдө мындай карасак, жөө жүргөн кишилер көп, анан көбүнчөсү отуруп алып телефонун чукулагандар. Анан дагы ушунча көп сулуулук салондор турат, ушунча көп аптекалар турат, ар бир көчөдө көрүнүп турат, бирок бир нерсе жок. Бул негизи эмне нерсе? Бул нерсе болсо элдердин аң сезимин жогорулатууга, караңгычылыкты кичине жарык нур чачканга жардам бере турган нерсе бул китепкана. Китепкана жок да. Мен айтканым китеп сата турган дүкөндөр. Дүкөндөр эмес. Анткени ар бир кишиге үй бүлөдөн тышкары, окуган жеринен тышкары же болбосо иштеген жеринен тышкары өз алдына өзүнчө жай жүргөнгө дагы бир жер, бир жай керек экен да. Биздин үчүнчү жайыбыз өзүбүз үчүн. Ал жерде тааныш билишиң дагы жок болот, ал жерде тыптынч болуш керек да. Ал ошол менин идеямдагы китепкана. Эң сонун. Эгер мисаллаштыралы, аптеканын 20 пайызын жок кылып, ошолордун ордуна китепкана салсак, кандай жакшы. Мен бир көчөдө бирөөнү күтүп атам, бирок жарым саат кечикти. Мен кирип, жарым саатка 100 сом төлөп коюп, тынч ошол жерде, абырасы дагы сонун болот, жарым саат китеп окуп алсам, кандай сонун бул. Бирок ушул нерсеге суроо талап жок да, же балким ачып көрүшүбүз керек да, сиздин оюңузча? Ооба, аны ал бизнес тарабын көп ойлонбой, алыс арканды алысыраак ыргытыш керек да. Келечекте ушул коомдогу кишилердин деңгээли такыр жогорулойт. Балким, мунун артынан телефондо ойногон балдар дагы азаят, анын адаттары өзгөрүлөт, ата энелер үйүндө болгон уруш талаштар дагы аз болот. Мен үйдө отурган келиндер күндө жарым саат, бир саат китепканага барып, өзүнө керек маалыматтарды, мисалы, боюнда болгондо өзүн кандай караш керек, сулуулукка эмне керек, жолдошу менен болгон мамилесине эмне жасаш керек, тамактардын түрү кандай экен, анан мен жетпесем дагы Европтун ар бир өлкөлөрү кандай экен, кандай белгилүү жери бар экен, ошонун баарын, дүйнөдө окумуштуу аял кишилер, айымдар кандай экен, кимдер экен, ошолорду алса болот да, көрсө болот. Мисалы, Тесланы курган Маскынын апасы жазган бир китеби бар, өзүнүн өмүр баянын. Ал аял үч бала менен ажырашкан да, үч балалуу болгондон кийин ажырашкан. Африкада ал кезде канун жагынан бекитилбептир экен, ажырашууга болбойт, болот деген канун жок. Ошон үчүн бул 10 жыл бою күйөөсүнөн токмок жеп жүргөн аял, үч балалуу болгон учурда дагы. Акыры ошол мыйзамга киргизгенден кийин анан бул ажырашып, үч баласын алып алып, өзү жашаган. Өзү кандай укмуш балдарды тарбиялап чыкты. Ошолордон көп энергия алсак болот, тажрыйбаларын алсак болот. Ар бир кишиге китеп окуу аябай маанилүү, керектүү. Күнүнө жок дегенде бир жарым саат же 10 мүнөт эле дейличи. Иш кылып, бирөөнү күтүп атканда жакын жерде ушундай китепкана болсо, кирип, ошол жактан мейли суу, эчтеңке албайын, 100 сом төлөйм жарым сааттыкка же бир сааттыкка. Элдин баары китеп окуп атат, ушакташып сүйлөшкөн киши жок. Ал абыра башкача болот. Ооба, барып башка дүйнөгө кирип кетесиң. Көнүп да кетмекпиз. Ошондой баягы нерселер салынса, көчөлөргө коюлса. Жакшы болот. Бүт кыргыз эли үчүн жакшы нерсе да бул. Эгер мүмкүн болсо, мен ойлойм, парламенттен деле ушул теманы ортого коюп көрсө жакшы болмок да. Мамлекет тарабынан, мисалы, бир эле райондо дейли, Бишкек шаарынын ичиндеги бир эле райондо азыр баарына китеп таратып, могуну келгиле, чогуу ушул бир саат ичинде чогуу бир китепти окуйлу деген деле, ал күндөлүк жашоого кире албайт да, киргизе албайбыз. Үйүнө барып, чокусунан койгулап, могуну оку деп айта албайбыз да. Бирок ошондой жайды куруп койсок, сөзсүз кишилер кирет. Азыр остановкаларга деле жакшы боло баштабадыбы? Ошол жерлерге деле коюп койсок, менимче. Ооба. Баягы бир аз карап дегендей, бирөөнү күткүчө деле. Анан жазуучуларды, китеп, чыгармачылык жагынан иштеген кишилерди ай сайын бир кишини чакырып же эки кишини чакырып, жаңы чыгармалары болсо, ошол китеп окугалы келген кишилерге тааныштырып, бир талкуу болуп, ушундай интервью болобу, жаштар суроо береби, ошол жагынан жакшы кишилер менен чогуу жүргөнгө дагы шарт түзүлөт да. Карапайым элдерге дагы ушундай мүмкүнчүлүктөр түзүлөт, бетме бет отуруп алып суроо беришип, акылдашууга, насаат айтканга ушул мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Бул коомчулукка дагы, коомдун деңгээли көтөрүлөт да. Анан ар бир кишинин ички дүйнөсү тынч болот. Тынч болгондо эмне болот? Бул коомчулук, үй бүлө такыр, орусча стабилдүү дейт экен, туруктуу болот да. Туруктуу болот. Ар бир киши туруктуу болгондо коом дагы туруктуу болот, мамлекет дагы туруктуу болот да. Ооба, туура айтасыз. Айтыңызчы, сиз мына ушул телефон кармоодо кызыңызга кандай убакытты чектейсиз, кандай бересиз? Мен азыркы балдарга такыр эле телефонду кармаба, жолотпойм деген бул дагы туура эмес деп ойлойм. Элдин катарында элдер көргөн нерсени бул дагы билип туруш керек, кичине маалымат алып туруш керек. Мисалы, куурчактар, мультфильмдерди дагы көрүш керек. Анан дагы бирок убактысына чектебей эле, эме, сен деле тиги бөлмөдө отура бер, мен деле биякта өзүмдүн оокатымды кыла берейин деген ал деле туура эмес да. Ошон үчүн окуп аткан күндөрү кечте школадан келип бир 15 мүнөттөй берем өзүнө. Тиги коңгурокко киргизип коем, канча мүнөт деп өзүнөн сурайм. Анан дайыма 15 мүнөт дейт. Мына 15 мүнөт болду, башта эми десем, анан көрүп баштайт. Анан ал. Коңгурок башталган, мына 15 мүнөт бүтүп калыптыр десем, «А, макул, макул», — деп, «Кел мага», — десем, анан берет. Анан кечки тамакты жеп болгондон Сүйлөшүп алыш керек экен, ардактуу замандаш, ооба. Өзү айтты, өзү аткарат. Өзү аткарат, ооба. Мына азыр канча саат көрсөң, сага жетиштүү болот деп, баягы алдын ала чоң кишилердей мамиле кылып. Туура. Анан кечки тамактан кийин тамакты сиңиргенче дагы көрөм дейт. Мен тамакты жакшы жебедимби, мага кичине бир сыйлык, ыраазычылыкты билдирбейсизби деп коет. Анан канча мүнөт дейм, анан 15 мүнөт дейт. Мен сага дагы 5 мүнөт кошуп берейин, ушу менен мен чакырганда бети колду жууп уктайбыз, макулбу десем, макул дейт. Анан 20 мүнөт бүтөт, ошо менен келе кой, бети кол жуубуз, чечинебиз, жатабыз деп, анан алып кирип кетем. Жакшы. А билимге кантип мындай буруш керек? Билимге өзү кызыккан нерселери көп. Өзү кызыккан нерселерди, эмне сураса, ошого эле түз эле жыйынтыгын жооп бербей, аны жетелегендей: «Карачы, анда бул суу эмне үчүн тунук болот, эмне үчүн өңү жок дегенди, анда сен ойлоп көрсөң, эмне үчүн экен, эмненин өңү бар экен, сүттүн өңү кандай экен, анан соктун өңү кандай экен, анан чайдын өңү кандай экен, булар такыр кайсынын ичинде суу бар, суунун өңү эмне үчүн мындай тунук болот?» — деп, өзүң жетелегенче чогуу изилдегенди алып барам да. А мисалы, кагаз түп түз, А4 кагаз, ал түп түз абалда мындай болот, анан аны колго алып ушалаганда, кайра жазгандан кийин бырышып калат. Ошолорду өзүнө жасап турам. Анан тиги пинг понг тобун колго мындай ушалап туруп, алаканга, анан мындай кылганда жабышып калат алаканга, ал түшүп калат. Ал эмнеге десем, «That's magic», — деп коет. Magic болду жакшы билет экенсиз деп. Жок, мунун ичинде колуңду мындай кылганда ток болот, бул токтун күчү менен шимиринип калат, жабышат деп, ошолорду мындай жетелеп туруп чогуу изилдөө кылыш керек да. Мен анын жообун билип атам, бирок түз эле айтып салбай. Жейм дегенде чайнап эле оозуна салып койбой, онун даамын билишиң керек. Өзүң чайнап көр, катуу бекен, былжырак бекен, таттуу бекен, өзү даамын билгенден кийин анан сиңет да. Сизде кандай болду эле мына ушул билим жаатында, билим алууда? Деги эле балалыгыңыз, мына ушул 11-класска чейинки билим алууңуз тууралуу сурагым келип атат. Мен баштоош мектеп дейбиз бизде, биринчи класстан алтынчы класска чейин Кызыл Сууда окуганмын ата энемдин жанында. Анан толуксуз толук орто мектеп деп бөлөбүз, кытайлык кыргыздар ушундай аталышат да. Толуксуз, бизде толук эмес, анан толук деп бөлүнөт да, ооба. Толуксуз орто мектепти Кашкарда окуганмын. Ата энемден ажырап, өзүм ошол жака барганда, анан чындыгы үйрөнүш кандай болот экен, билим алуу кандай болот экен, ошону түшүндүм. Канчанчы класстан баштап? Биринчи класстан алтынчы класска чейин бул баштоош болот. Анан кайра толуксузда дагы алты, жети, сегиз деп үч класс болот. Алтынчы, толуксуздун алтынчы классынан баштап Кашкарда окугам. Ал кезде атаандашуу аябай күчтүү да, анткени ал орто мектепке каалаган акчасы барлар эле бара албайт. Сыноого катышып, сыноодон өткөндөр анан тандалып барып окуйт да. Анан Демек, жакшы окугандарды алат турбайбы? Жакшы окугандарды алат. Анан ал карапайым элдердин балдары көбүрөөк болчу, айылдан келген, ушундай жанталашып, мен Ошол жерде жатып шаардык болом дегендер. Ооба, жатакта. Жатагыбыздын шарты дагы начар, сегиз кыз өйдө ылдый, өйдө ылдый кроватта жатып окуганбыз. Чычкан бар болчу, чын. Бир өйдө жагында жаткан кыздын шымынын багалегинен кирип кетиптир бир чычкан түн ортосунда. Анан ал эртең мененде кроватынан кийинип, анан ылдый жака түшөт да, кийип атып эле бир нерсе шырылдаганына чыңырып да, эмне болду экен деп карасак, бир чычкан жерге нары тызылдап эле качты. Ошондой шарттарда окуганбыз. Туалети болсо, ал жөн эле мындай мурду бүтөлүп калгандар кирсе ачылат да, ошол абалда. Бирок ал жерде. Шарты ошончо начар, бирок баарыбыз жакшы окуйлу деп, жакшы окууга умтулганбыз да. Мурунку муун чын эле баягы билимге кызыгып, жакшы окугандар көп эле да. Бүгүнкү күндө, менимче, эч ким мага каршы чыкпайт болуш керек. Мисалы, мурун бир класста 20 же болбосо 25 окуучу болсо, анын 12си, 13ү жакшы окуучу да, төрт бешке окуучу. Азыр бир экөө же үчөө эле жакшы окуйт экен. Бул чынында өкүндүрөт. Өкүнүчтүү. Ооба. Анан айтсаңыз, деги эле баягы билим алууда биз дагы баягы эмнеге көңүл бөлүшүбүз керек? Биз билимди, баягы балдарыбызды билимдүү, илимдүү кылып чоңойтуш үчүн эмнелерге көңүл бөлүшүбүз керек деп ойлойсуз? Ата энелер өздөрү дагы китеп окуган, жаңы жаңы билимдерге умтулган киши болуу үчүн аракеттениш керек да. Мейли, машинаны ремонт кылуу боюнчабы же жаңы бир салатты жасоо боюнча болобу. Кайсы тармак болбосун, э? Иш кылып, жаңы бир билимге умтулган адамдар сыяктуу болуш керек да. Ошондой көрүнүш керек балага. Анан үйдүн абырасы аябай маанилүү. Мен чынымды айтсам, Кашкарда ошол жаман шартта окуп атканыбызда мен уялчумун да. Биздин жатакта сегиз кыз барбыз, мен эле шаардыкмын, калганы такыр айылдан келген. Анан алардын ата энеси анда санда бир 3-4 айда бир келип көрүшүп, балдарын жоктоп, анан кетет болчу. Атайын баласы үчүн келген эмес, же ооруп калып шаарга келип көрүнгөнгө, же бир башка бир жумуш менен. Менин ата энем ар бир жумада келип, пловдон килейтип, чоң казанга бастырып, анан алып келип, баарыбызга бөлүп, «Жегиле, кыздарым», — деп ошентчү да. Калгандар такыр кытай кыздар. А мен уялганым эмне? Менин окуу натыйжам алардын артында калган. Башталышында мен барган кезде алар кийген кийими дагы меникиндей жакшы эмес, асынган сумкалары дагы жыртык мыртык, эптеп септеп эле. Бирок алар кечте саат 1-2лерге чейин үйрөнүш кылат болчу. Ал кезде чыракты өчүрүп коет, 10:30да чыракты өчүрөт, шамды жартып алып, өзүнүн ширеси жок, бир тактайды каяктан таап келген, тактайдын үстүн газета менен тыштап туруп, сылык кылып, анан малдаш токуну отуруп алып, алдына коюп алып, ошентип үйрөнөт болчу. Шамды ошол тактайдын үстүнө кондуруп алып. А мен акыркы күндөрдө уктагандан дагы уяла турган болуп калганмын. Тигилерди көрүп эле. Ооба. Кокуй, менин шартым ушунча жакшы, анан менин окуум булардыкына жетпейт экен, мен калп эле буларды жаратпай жүрүпмүн, мен бетим жок экен деп, ошондой мен кантип өзүмө жооп берем, кантип ата энеме жооп берем деп уялып жүргөм да. Анан окудуңуз беле? Анан окудум, алар менен кошулуп, бирге жарышып. Акыры анан толук орто мектепке мен аябай бактылуу экенмин. Ошол жылы, 2000-жылы май айында бир сыноо болду. Экзаменге Шинжаң Уйгур автономдуу районунан 1000 баланы тандоо сыноосу болду жогорку орто мектепке, толук ортого. Анан бул 1000 баланын арасына мен кирдим да, экзамен тапшырып, алтынчы болгонмун бүт провинция боюнча. Ай, эң сонун. Ал мен менен чогуу окуган кыздар менин артымда калды. Анан Гонконгдун жанында Шэньчжэн деген шаар бар, ошол шаарга барып, толук ортону окуп бүткөнмүн. А кесип тандоого келсек, кантип, кайсыл кесиптин ээсисиз? Буга чейин биз айтканбыз, сизди ар тармактуу экениңизди билебиз, бирок чынында мына ушул кесипти тандап, кайсыл окуу жайга тапшырып, кесип тандоого келели. Анан бүгүнкү күндө кесип тандап жаткан замандаштарыбыз, биздин көрүп жаткан ата энелерге эмне айта алат элеңиз? Мисалы, мурун юристтер популярдуу же болбосо булар акчаны көп табат деп, ошого тапшырттыра берчү да. Силерде кандай эле? Бизде ата энелер ошондой ойлогондор деле бар, бирок кийинки жыйынтыгын көргөндө анын баары туура эмес да. Бала кезинде балдар. Бир орто мектепке чыккы чейин же толук ортого чыккы чейин өзүнүн кызыккан нерсесин үйрөнүп жүрүш керек. Сүрөт тартканды жакшы көрөмбү, ырдаганды жакшы көрөмбү, бийлегенди жакшы көрөмбү же макала жазганды жакшы көрөмбү, ошолорду каалаган, өзү жакшы көргөн нерсени үйрөнүү керек. Эмнеге шыктуу болсо. Эмнеге шыктуу болсо. Анан бизде тартип, закон кичине күчтүүрөөк. Университетке экзамен тапшырганда бүт кытайлык ошол жылы бүтүрө турган 11-классты бүткөн балдар бир күндө, бир убакытта сыноого тапшырат да. Ошондо чыккан жыйынтыгы менен Кытайдагы ар бир университеттерге тандалып кетет. Анан кесипти дагы алдын тандаш керек. Ал кезде ата энелер, кээ бир ата энелер өзүнө коет: сен кайсыл жерди кааласаң, шыгың жетсе, ошол жака жаза бер деп. Кээ бир ата энелер киришип алат: сен мындай кылсаң, келечекте мындай болот, сен мынаны оку, юрист бол, көп акча табат же сен акча санаганды, бухгалтерияга тапшыр, ошол жагынан деп. А бирок баласынын ордуна эле чечип коюшат. Ооба, чечип коет. Анан балдары макул деп моюн башын ийкеп, анан барып окуйт. Окуп чыккандан кийин бул менин тандаган кесибим эмес эле деп, кичине чоңойгондон кийин бул менин жактырган кесибим эмес деп, анан мен эми эмне кылам, мен окуган кесибим ушул эле, башка эчтеңке билбейм да, бирок муну мен жактырбайм деп, кээ бир балдар чындан эле үйүндө, университетти бүткөндөн кийин коомду көрбөй эле үйүндө чалкалап жаткандар дагы бар. Ошон үчүн менин эки сунушум бар, кеңешим. Биринчи, кесипти тандаганда кеңеш катары ата энелер айтыш керек. Жөн эле кеңеш катары, бирок өзүң чеч деп. Ооба. Мисалы, менин атам мага мындай айткан: мен экзамен тапшыраардан мурда, анткени биз өзүбүз жазабыз да, арзууларыбызды жазабыз, биринчи каяка баргым келет, экинчи, үчүнчү деп алтыны жазгалы болот. Анан атам телефондо, мен Шынжыңдамын ал кезде, алыс, атам айткан: кызым, сенин мүнөзүң ачык жарык, мисалы, сен мугалим болсоң деле болот билим берүү тармакта, анан сен көп жерди көргөнсүң, тейлөө деңгээлдерин дагы жакшы билип калдың, көп жерде жүргөн киши негизи элди дагы жаңы бир түрү менен бир жерлерди көрсөткөнгө болот, дизайнер сыяктуу сен туризм тармакта иштесең деле болот же врач болгуң келеби? Мурда чоң атаң мени врач бол деген, мен боло албадым, же сен болуп көрөсүңбү, өзүң танда деп беш алты ушундай кеңешти берген да. Мунун баарын такыр тандасаң болот же өзүң каалаган дагы кандай ойлоруң бар, сен өзүң ойлогон деп, же кино жазганды, кино тартканды, ошол жагынан дагы ойлонуп көрсөң болот, сенин шыгың бар анча мынча деп. Баягы баланын билгендерин, кайсыга шыктуу экенин алдына таштап коюптур да сизге: мына момундайларга таштасаң, мына могуларга тапшырсаң болот деген сыяктуу. Негизи атам жайган дасторкондун эмесинен чыгып кеткен деле жокмун да, мени жакшы билет, түшүнөт. Ошонун баары такыр ушул жакта, салат, чай, тамактын түрү такыр толук жазылып болду ушул жакта. Ошонун. Кайсыны тандадыңыз анан? Бакалаврда tourism management, саякат башкаруу кесипти тандагам. Мага аябай жаккан, чындан жаккан. А бирок кийин иштегенде айти тармакта иштедим. Бул менин бере турган экинчи кеңешим да. Эми ата энелер балдарды жакшы болсун деп күйүнүп айтат, ооба. Айтат: балам, келечекте бул багыт жакшы өнүгөт, айти болобу же юрист болгон сага жакшы туура келеби деп ушундай кеңештерди берет же мажбурлап сен ушуну аткарышың керек деп жаздырат. Эми жазылды, барып окуду, канча жыл убакыт кетти. Окууну бүтүп чыккандан кийин коомго чыкканда эми ошол тармакта иштеш керек да. Ооба да. Мен жакпайт, мен жактырган эмесмин, анан мен эми жөн эле окуп койгом ата энемди деп деген ал деле туура эмес. Сен өзүң убакытты короттуң. Эгер чындан мыктуу киши болсо, алдына келген баардык жаңы бир билимди, жаңы бир нерсеге такыр берилип, аракеттенип көрүш керек да. Мисалы, менин кесибим башка, бирок жасай турган жумушум башка тармакта. Бул жумуш мага келди, көп маселелер келди, мен ошол маселени чечкенге аракеттенишим керек. Ошон үчүн мурда Кытайда дагы бир интервьюда айтканмын, мындай которгондо, бир жаңы тармакка кирип иштегенде ошол тармактагы, ошол багыттагы билимди сүйгөнгө аракеттен, жумушту сүйгөнгө аракеттен деп. Анан сен билбеген тармакка барып иштедиң, ошол багыттагы билимдерге ээ болгонго аракеттен деп. Ошон үчүн бул эки кеңеш да. Эң сонун, жакшы. Айтсаңыз, деги эле бүгүнкү күндө интернет айдыңында ар кандай курстар пайда болду. 2-3 айдын ичинде эле ушул нерсени үйрөнүп чыксаң болот же болбосо ушул курска катышып акча тапсаң болот деген ар кандай баягы кесип ээлери деп коебузбу, ушундай курстар дагы чыкпадыбы, баягы майда десек дагы болот да. Көз карашыңыз кандай? Бир мисалы, 2-3 айда эле бир мастер болуп чыгасың же болбосо кичине эле окуп, 5 жыл убактыңды короткучакты бир жыл окуп иштей бер деген дагы жарнамалар болуп калат да жашообузда. Буга көз карашыңыз кандай? Же сиздин оюңузча, толук түрдө бир 4-5 жыл окуп, ошо билимдин артынан чуркап, бир жакшы билим алыш керекпи же аз эле убакыттын ичинде ошол нерсеге жетип, акча таап калганга мүмкүнчүлүк дагы бар деп жатышат, буга кошуласызбы? Бул аябай азыркы коомдогу бир чоң маселе. Баардык киши бат бат эле үйрөнө калсам. Бүгүн кытай тилге курска катышып, бир айдан кийин эле шатыратып кытайлар менен тил табышып сүйлөшкүдөй болсом деп ойлойт. Бирок билим ошондой арзанга түшүп калганбы, билим ошондой аз убакытта эле өздөндүрүүгө даярбы билимдер? Билимдин өзү андай эмес да. Балким, кээ бир оокаттарды бир айда окуп үйрөнүп койсо болот, жеңил бир жумуштарды. Сервис, бир баягы кызмат көрсөтүүчү, мисалы, сулуулук тармагында тырмак жасоочу, балким, чач кыркуучу, ушундай сыяктуу бир адамга ушул Тейлөө жагынан. Тейлөө жагы, ооба, сервис жагын үйрөнсө болот. Ооба, ага менимче үйрөнсө болот, бирок алардын деле ар бирөөсүнүн айырмасы бар да. Мисалы, тырмакты 5 жыл жасап, тажрыйбасы 8 жыл, 10 жыл болгондор менен эми эле үйрөнүп бүткөндөрдүн деңгээли окшошпойт. Барып жасатып көрөлү, айырмасын байкайбыз. Ошон үчүн мындай жалпы айтып келгенде, билимдер андай бат эле үйрөнүп, бат эле өздөндүрүп эле, бат эле эртең укумуш болуп кеткенге мен негизи макул эмесмин, кошулбайм. Билим деген элдердин кан тери менен жаратылган, изилдеп чыккан бир жыйынтыкты сага китеп аркылуу же видео аркылуу жеткирди. Бирок аны өздөндүрүү үчүн өзүңдүн дагы тажрыйбаларың болуш керек да. Үйрөнгөнчө практика, дагы үйрөнүп, кайра практика, кайра толукташ керек да. Ошон үчүн ага мен кошулбайм. Ошон үчүн азыркы ата энелер кээ бир балдарым жакшы окуган эмес, эми эптеп эле бир курска катышып эле, анан бат эле жумушка барып эле акча таап калса деген. Эми адамдарды үчкө бөлөлү. Кээ бирөөсү чындан билим алганга ышыгы жок же кичинекейинен ага көнгөн эмес, өзү дагы суусабайт билим үчүн. Анда андайларга Макул. Анда макул, колунан келген жумушту жасаш керек. Бирок ортомчу, негизи бул математикада ушундай бөлүнөт да: эң кыйындары укумуштары, эң начарлары, ортомчулары көбүрөөк болот. Эки тараптакы жакшы менен жамандары азыраак болот. Негизи орточо билимди дагы алган, бирок кыйын, өтө кыйын деп укумуш болуп кеткен эмес, андайлар сөзсүз билим алыш керек. Анын сезими канча, деңгээли канча жогору болсо, ушул коомдун деңгээли дагы ошончо жогорулойт да. Алар жок дегенде университетти бүтүш керек, анткени бир өлкөнүн элдеринин билим алуу деңгээли кандай, негизи мамлекеттерде ошону эсептейт: университетти, бакалаврды бүткөндөр канча пайыз турат деп. Бакалаврга барып окуган менен колледжди бүткөндөр, мен колумда такыр иштеген, экөөнүн айырмасы. Аябай көп айырмалары бар. Бирөө дептерге, калемге, китепке жакыныраак, мен айткан тапшырманын баарын, мен мурда айткандай эле, баарын жазып турат. «Айбулак эже, могу бүттү, мынау бүтпөй калды, себеби мындай», — деп айтып турат. Дагы бирөө дептери дагы жок, офистеги А4 кагазды улам алып эле үстүнө чиймелейт, улам алат, чиймелейт. Экөөнүн айырмасы ушундай көрүлдү да. Ал эми кийинки суроо, ушул соңку суроо болсун. Кайсыл кесиптер актуалдуу деп ойлойсуз учурда? Кайсыл кесиптерге барса, адам баласы жанын багып, эч кимден эч нерсе сурабай, баягы ийгиликке жетет деп ойлойсуз? Кайсыл тармак актуалдуу сиздин оюңузча? Ошол эле Кытайды алалы, анан биякты алалы. Кытайда кайсыл кесиптер актуалдуу? Кытайда IT аябай өнүккөн. IT тармагында, мисалы, мындай да, биз ковидте 3 жыл үйдө эле жатпадыкпы? Ошондо IT тармагынын өнүгүүсүнө дагы бир түрткү болду. Биз үйдөн чыкпай, босогодон чыкпай эле заказ беребиз, ал заказ жарым күндө жетип болот, аны алып кирип алабыз. Анын баары онлайн бүттү. Анан ар бирөөбүз тест жасатабыз күндө, анын жыйынтыгы соткабызга чыгып турат онлайн. Баардык нерсе ошол интернетте эле болуп калган да. Андан балдар мектепке барган жок, үйдөн окуду, ал дагы онлайн. Жумуштарыбыз дагы онлайн. Анан кийин менин фирмамда бир контрактты түзүү үчүн биз элдер менен көрүшкөн жокпуз, бирок онлайн эле сүйлөшүп, контрактты түздүк. Анан фирмадан мен эле бирөөбүз эле кол коебуз да, кол койбойбуз да, бирөө көрөт, текшерет юрист, анан финанс жагынан карайт, анан макулбу, макул эмеспи деп өздөрүнүн пикирлерин жазат. Анын баары онлайн бүттү, бир эле системанын ичинде. Ошон үчүн IT тармагы жакшы өнүктү. Топ 5ке киргизели, топ 5, биринчи IT тармагы, ооба. Анан менимче, доктур. Мен бул тармакта иштеп атам, көп мүмкүнчүлүктөр бар, дагы келечекте жасагыдай жумуш толтура. Ал үчүн врач болгон дагы мен үчүн аябай жакшы. Бул экинчи. Үчүнчү, маркетинг жагынан. Маркетинг. Бул жагынан кандай өнүктүрүү керек? Бул жөн эле тышкы мындай турук эмес, түпкү тамырын жакшы түшүнүш керек да. Ал үчүн психолог, коомду түшүнүш керек, көп анализдерди жасаш керек ал жагы. Маркетинг эң сонун, ооба, бүгүнкү күндүн актуалдуу кесиптеринин бири биякта дагы. Анан төртүнчү, юрист. Алыш тартыш көп болуп атат. Кээ бир мыйзамдар аткарылбай атат. Ооба, мен дагы ойлойм. Ага юристтер керек ар бир кишиге. Ар бир адам өзүнүн эмнеге укуктуу, эмнеге укуксуз экенин да билбегендер чын эле көп. Ошолорду билиш керек. Анан бешинчиден экономика жөнүндө окугандар керек да. Экономикалык өсүштөрдү, экономикалык жактан ийгиликтерди багынткан ушул экономика тармагы. Ооба, анткени мурда дагы Эльтерде экөөбүз сүйлөшкөндө айткам, биякта бизнесменмин деп жүргөндөр көп, бирок алар чындыгы бизнесмен эмес. Бизнестин кандайлыгын дагы көп киши түшүнө элек. Алып сатып иштеп жүрөт, бирок бизнес кандай, ал түшүнбөйт чыныгы. Ушул жагынан экономиканы жакшы окуган, тажрыйбасы бар кишилер аябай керек, аларга кеңеш берип турат. Бүгүнкү күндүн актуалдуулугу Айбулак эженин айтымы боюнча ушундай. Биз дагы кошулабыз. Эгер сиз дагы биздин комментарий бөлүгүнө жазып койсоңуз болот, балким, сиз дагы өзүңүздүн оюңузду жазсаңыз болот. Бүгүнкү күндүн актуалдуу кесиптери кайсылар, жазып коюңуз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Комментарийде бул жолу көп жазышалы. Анткени мен элдердин дагы ойлорун көп билгим келет да. Ооба, анан айтмакчы, айта кетели, бизде киного чакыруу баракчасы бар. Ошентип ойнотпойлубу биз? Сонун. Эгерде өзүнүн оюн жакшы камтып кеткен замандашыбыз болгон болсо, анда сиз экөөбүз тандап, биз эки замандашыбызга киного чогуу чакыруу берели. Ооба, чогуу баралы. Э? Ооба, чогуу барабыз буюрса. Анан ошолорго дагы биз чакырууларды берели, э? Болот, буюрса, сонун болду. Ыраазычылык анда дагы бир жолу сизге. Сиз дагы көп чарчадыңыз, көп сүйлөп койдум. Жок, баары сонун. Бул «Асман» подкаст болду, кызматта Жанна Субалиева. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Биздин каналга катталып, лайк басып, комментарийлерди калтырганды унутпаңыздар. Саламатта болуңуздар.